Кайгырбаңыздар, урматтуу коноктор. Бүтүрүү кечеси 2026 аттуу салтанатыбызга кош келипсиздер. Мына бүгүн бүтүрүүчүлөрүбүз мантияларды кийип, өзгөчө салтанатка өзгөчө болуп келип турат. Ушулардын майрамы кут болсун. Биз буга чейин үч факультетте бүтүрүү кечелерин өткөрүп турабыз. Бүгүн биздин Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин инженердик технологиялык жана табигый педагогикалык факультетинин 2026-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн бүтүрүү аземи болуп жатат. Жалпысынан сегиз группа бүтүп атат. Ошол сегиз группанын ичинен студенттердин 130дан ашык студенттер бүтүп атат. Биз ушул бүгүнкү иш чарабызда 4 жыл бою эң мыкты окуган, сабактарда мыкты катышкан, жакшы билим алган, илимий конференцияларда ийгиликтерге жетишкен, маданий спорттук иш чараларда ийгиликтерге жетишкен студенттерибизге факультеттин мыкты бүтүрүүчүсү деген күбөлүктү жана значокту тапшырдык. Андан кийин ата энелерге ыраазычылык баракчаларын билдирип атабыз. Бүгүнкү күн биз үчүн кубанычтуу күн, ошол эле мезгилде бир аз маанайыбыз түшүп турган мезгил, анткени биздин эң мыкты студенттерибиз бүтүп атат. Ушул бүтүрүүчүлөрдүн арасынан эки президенттик стипендиянын ээси бар кыздарыбыз, Кадича, Раяна деген кыздар бүтүп атат. Андан кийин Жумабек деген балабыз бүтүп атат. Ал дагы эң мыкты окуган, факультетте студенттик кошундун төрагасы. Ал эми университеттер аралык спартакиадада, универсиадада эме теннис боюнча жогорку лигада ойноп, чемпион болду быйылкы окуу жылы. Андан бул ушул группаларыбызда мына Оштогу жогорку окуу жайлар арасындагы КВНдерде алдыңкы орундарды жеңген КВНщик балдарыбыз, кыздарыбыз бүтүп атат. Мектептерде педагогикалык практикасын өтөп, ошол жакта дагы ийгиликке жетишип, мектеп директорлорунан ыраазычылык баракчаларды алып келген, келечекте мыкты окутуучу болот деп үмүт кылган студенттерибиз бүтүп атат. Демек, биз бүгүнкү иш чарабызда студенттерибизге, бүтүрүүчүлөрүбүзгө келечекке карай ак жол каалайбыз. Бул студенттерибиз жалпы кыргыз элине андан кийин кызмат кылган жаштардан болсун, Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин жана биздин инженердик технологиялык жана табигый педагогикалык факультетибиздин желегин желбиреткен биздин сыймыктуу бүтүрүүчүлөрдөн болушубузду Кудайдан тилеп кетебиз. Ушундай эле ардак грамота менен Батыралы Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек университетинин биология факультетини менин кызым бүтүп атат. Мен ата эне катары өтө кубанычтамын. Мына ушу университеттин жетекчилигине, агай эжекелерине, баардыгына чоң рахмат. Ар дайым ошол жерде жакшылык, жакшы кадрлар жетишип жүрө берсин, ооматыңыздарды берсин, рахмат. Ушундай эле ардак грамота менен графика 1-22 тайпасында Бүгүн бизде абдан кубанычтуу, биз үчүн кубанычтуу, толкунданган күнүбүз болуп атат. Биз бул күндү 4 жыл күттүк, 4 жыл билим алдык, аракет кылдык, иш чараларга катыштык. Бүгүн биз үчүн өзгөчө күн болду. Сатыбалдиева Гүллоланын ата энеси Тойчиева Дилфуза жана Саткулов Дилерди. Урматтуу группалаштар, урматтуу жалпы Кыргызстан бүтүрүүчүлөрү, мен сиздердин алдыга койгон баардык кадамдарыңыздар ийгиликтүү болушуна ишенем жана каалайм. Жашоодо өз ордуңуздарды таап, бактылуу үй бүлө, бактылуу аял, бактылуу жолдош болууңуздарды чын жүрөктөн каалап кетем.